Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул ааламга келди. Ал кишинин келген миссиясы, ал кишинин бул жашоого, бул ааламга келген өзүнүн негизги милдети, урматтуу бир туугандар, бизге туура жашоону үйрөтүү болгон. Пайгамбарыбыз алейхисалам өзүнүн жүрүш турушу менен бизге жашоону, исламды үйрөтүп кетти. Эгерде Аллах Таала бизге Куран жиберип, шарият жиберип, бирок адам жибербей койсо, пайгамбар жибербей койсо, анда биз айтмакпыз: бул кыйын нерсе, муну кармай албайбыз, адамдын колунан келбеген маселе. Кантип арак ичпей, кантип зына кылбай, кантип уурулук кылбай, кантип түп түз эле жанагыдай бир мындай сызыкка сызып койгондой жол менен кете беришибиз мүмкүн, биздин колдон келбейт дейт элек. Бирок Мухаммед пайгамбарыбыз алейхисаламды Кудай Таалам пайгамбар кылып бизге жиберди. Пайгамбар кылып жибергендегиси эмне? Пайгамбар жашаган жашоону силер дагы жашай аласыңар деген түшүнүк менен жиберди бизге. Пайгамбарыбыз алейхисалам үй бүлөсү бар болгон, ал киши ата болгон, ал киши күйөө болгон, ал киши кайната болгон, ал киши күйөө бала дагы болгон, урматтуу бир туугандар. Пайгамбарыбыз алейхисалам базарга дагы барат эле, пайгамбарыбыз алейхисалам тиричилик дагы кылар эле, урматтуу бир туугандар. Жашоонун баардыгына аралашып туруп, ошол эле учурда түз жашаса боло тургандыгын пайгамбарыбыз алейхисалам бизге көрсөтүп берди.